Саламатсыңарбы балдар? Бүгүн маанайыңар кандай? Андай эмесе, сонун маанай каалаймын. Эмесе, балдар, окуу куралдарыңарды даярдап, сабакка көңүл бургула. Үй жаныбарларынын балдарын кайталайбыз. Кимдин, эмненин деген суроолорго кантип жооп бересиңер? Эстегиле. Бул эмненин баласы? Бул жылкынын баласы, кулун. Бул эмненин баласы? Бул уйдун баласы, музоо. Бул эмненин баласы? Бул эчкинин баласы, улак. Бул эмненин баласы? Бул койдун баласы, козу. Бул эмненин баласы? Бул мышыктын баласы, мый. Бул эмненин баласы? Бул иттин баласы, күчүк. Бул эмненин баласы? Бул чочконун баласы, торопой. Бул эмненин баласы? Бул эшектин баласы, такай. Балдар, бүгүнкү сабактын темасы кандай болот деп ойлойсуңар? Сабакта эмне жөнүндө сүйлөшөбүз? Туура, кыш жөнүндө сүйлөшөбүз. Кышында аба ырайы кандай болот? Күн суук болот. Кар жаайт. Шамал согот. Кышында балдар эмне кылышат? Лыжа тебишет. Коньки тебишет. Туурабы, балдар? Демек, бүгүнкү сабактын темасы – кыш мезгили. Бүгүн сабакта кыш мезгили жөнүндө сүйлөшөбүз. Качан, эмне болот, кышында эмне кылышат деген суроолорго жооп бергенде үйрөнөсүңөр. Кыш мезгили эмне үчүн жагарын айтып бересиңер? Эмесе, балдар, жаңы сөздөр менен таанышабыз. Тоңот, тосообуз, чана тебишет, кардан киши жасашат. Ак кийинет, короодо багылат деген сөздөрдү чогуу кайталайбыз. Суулар тоңот. Суулар тоңот. Кышында эмне болот? Кышында суулар тоңот. Тособуз. Тособуз. Кышында эмне кылабыз? Жаңы жылды тосообуз. Чана тебишет. Чана тебишет. Кышында балдар эмне кылышат? Кышында балдар чана тебишет. Кардан киши жасашат. Кардан киши жасашат. Кышында балдар эмне кылышат? Кышында балдар кардан киши жасашат. Ак кийинет. Ак кийинет. Кышында бактар, үйлөр эмне болот? Кышында бактар, үйлөр ак кийинет. Малдар короодо багылат. Малдар короодо багылат. Кышында малдар эмне болот? Кышында малдар короодо багылат. Балдар, тапшырмага көңүл бургула. Сөздөрдүн түгөйүн тапкыла. Балдар чана тебишет. Кардан киши жасашат. Үйлөр, бактар, малдар багылат.
Ак кийнет, тоң от, тособуз, жаңы жылды. Эмесе тапшырманы текшергиле. Балдар кардан киши жасашат, чана тебишет. Үйлөр, бактар ак кийнет. Суулар тоңот. Жаңы жылды тособуз. Малдар короодо багылат. Эмесе балдар, окуу китебиндеги текстти окуп, тапшырманы аткаргыла. 85-чи бет, 7-чи көнүгү. Кыш мезгили. Кышында аба ырайы суук болот. Кар тез-тез жаайт. Үйлөр, бактар ак кийинет. Суулар тоңот. Мал короодо багылат. Балдар чана, лыжа, коньки тебишет. Кардан киши жасашат. Жаңы жылды тособуз. Кыш айлары 5-тин айы декабрь, 3-тин айы январь, 1-тин айы февраль. Балдар, текстти дагы бир жолу окуйбуз. Кыш мезгили. Кышында аба ырайы суук болот. Кар тез-тез жаайт. Үйлөр, бактар ак кийинет. Суулар тоңот. Мал короодо багылат. Балдар чана, лыжа, коньки тебишет. Кардан киши жасашат. Жаңы жылды тособуз. Кыш айлары 5-тин айы декабрь, 3-тин айы январь, 1-тин айы февраль. Эмесе тапшырмага көңүл бурабыз. Кашааны ачып, сүйлөмдөрдү толуктагыла. Качан, аба ырайы кандай болот? Кар эмне болот? Суулар эмне болот? Мал короодо эмне болот? Балдар эмне кылышат? Кардан кишини эмне кылышат? Жаңы жылды эмне кылабыз? Эмесе тапшырманы текшеребиз. Туура аткардыңарбы? Кышында аба ырайы суук болот. Кар тез-тез жаайт. Суулар тоңот. Мал короодо багылат. Балдар чана, лыжа, коньки тебишет. Кардан киши жасашат. Жаңы жылды тособуз. Балдар, силерге кыш мезгили жагабы? Эмне үчүн? Ата-энеңе айтып бергиле. Үлгүгө таянгыла. Мага кыш мезгили жагат. Кышында коньки. Калганын өзүңөр улагыла. Ал эми бул тапшырмада сүйлөмдөрдү толуктап, сүрөттөр менен дал келтиргиле. Кышында аба ырайы. Ак. Суулар. Балдар. Жасашат. Кыш айлары. Эмесе өзүңөр толуктагыла.
тапшырманы туура аткардыңарбы? Анда текшеребиз. Кышында аба ырайы суук болот. Үйлөр ак кийинет. Суулар тоңот. Балдар чана тебишет. Кардан киши жасашат. Кыш айлары 5-тин айы декабрь, 3-тин айы январь, 1-тин айы февраль. Анда эмесе балдар, сабакты жыйынтыктайбыз. Бүгүн сабакта эмнелерди билдиңер? Эмнени үйрөндүңөр? Эмне кызыктуу болду? Демек, бүгүн сабакта эмнени билдиңер? Качан, эмне болот деген суроолорго туура жооп бердиңер. Эмнени үйрөндүңөр? Жаңы сөздөрдү колдонуп, кышында эмне кулап турганыңарды айтып бердиңер. Бүгүнкү сабакта эмнени билип, эмнени үйрөнгөнүңөрдү үй-бүлөңөргө айтып бергиле. Мен бүгүн сабакта билдим. Мен үйрөндүм. Деп үлгүгө таянгыла. Ушуну менен сабак соңуна чыкты. Сак саламатта болгула.